Ассаламу алейкум, урматтуу Ош Кабар каналынын подписчиктери, биздин көрүүчүлөр! Бүгүн 2019 жылдын 13 январы. Биз сиздерге бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз, Ноокат мал базарынан. Өзгөчө саламыбыз биздин Россияда иштеп жүргөн мекендештерибизге. Жылкылардын, малдардын бааларын биз менен чогуу көрүңүздөр, акырына чейин көрүңүздөр. 5 жашар ат экен ушу, көк ат болсо улактын аты экен. Азыр мына элдер турат, 170 000 сом кылышты, 170 000 сом берген жок. Улакка жүгүрөт экен, 5 жашар. Караңыздарчы, ордунда тура албаган, ат дегенде кете турган ат экен да. Баардык улагына гарантия экен. 50'ge 2,5 ming pul berdi. Ver. Versin de. Баардык адамдар ушуну тегеректеп турушат азыр. 170 000 сомго сатылган жок, эскерте кетсек. Ушул атты азыр 170 миңден 185 000 сомго көтөрүштү. Мына базары кызып атат. Ноокатта базарда алды ат баа ушул болду бүгүн. Элдер үйүлүп кеткен. 190 миңге көтөрүлдү. Жанагы көк аттын баасы 190 миңге, мына кызуу болуп атат. Aytsam mınancı. Yere Yürü. Ошо көк терек эне берди шу. Sen өзүңө ойлоп көр. 190 миң сом азыркы пулум эмес ал. Берет силерге, берет. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, баасы 200 000 сомго дагы берген жок ошол көк ат. Аттын өзүн дагы кайрадан көрсөтүп коеюн. 200 000 сомго сатылбаган ат ушул. Эл көп, бүт ороп калган атты. 200 000 сомго даганан бербей атат. Ушул жерде баа болду. Эгерде сиздерди ушул 200 000 сомго сатылбаган күлүк ат кызыктырса, 0770 менен 20 96 27 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Өтө күлүк экен. 5 жаш. Ошол жерде эл үйүлүп турган жерде ушул аттын базары кызып атат. Бирок 200 000 сомго берген жок. Озу элбегилеби? Бул ат болсо 5 жашар ат экен. 58 000 сомго алышыптыр. Мына алып байлашып атат. Мына 58 000 сомго эле алып байлап коюшту. Бул ат болсо жазда жашы 4кө чыгат экен. Баасы 100 000 сом сурашып атыптыр. Бу ишке, улакка эмнеси бар эми? Эки чулак чабылды. Кичине улактарга эки улак чабылыптыр. Ишичи, иштетип көрдүңүзбү? Күтүп күчүмүз бар жок. Сокодон башка, коштон башка коштуңуз. Культивация күчүнүк. Ат тууралуу маалымат алдык. 100 000 сом деп атыптыр. Үч асыят экен. 8 жаш ат, баасы 100 000 сом. Үч асый. А бул атты да сиздерге жакшылап тартып көрсөтүп коеюн. Мына өзүм бийикте турам. Кашка. Баасы 100 миң сом экен. Жашычы, жашы? Жашы 8 жашар. Ишке, улакка эмнеси бар эми мунун? Улагы бар экен, иши бар экен. Ишине гарантия. Ишине гарантия. Эгерде сиздер ушундай ишке ат издеп жүргөн болсоңуздар, телефон номерин азыр сиздерге айта кетейин. Болморта дене. 0774 менен 32 74 44 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Бул 4 жашар аттар экен. Мына семиз эт багытындагы экен, багылып, кандайдыр бир баягындай жылдык мааракелерге союла турган. Экөө тең 4 жашарбы булар? 4 жашар семиз багылган эт багытындагы атайын сойгону багылган аттар экен. Эгерде сиздер ушундай семиз сойгону аттарды издеп аткан болсоңуздар, жылкыларды, телефон номерин сиздерге айта кетейин. 0779 менен 03 03 04 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Эскерте кетсем, бул акебизде постоянно ушундай эт багытындагы аттар болот экен. А бул жерде дагы бир аттын баасы кызып аткан учур экен учурда. Ошол ат экен. Азыр толук маалымат алып беремин сиздерге. Ушул ат баа болуп атат экен. Жашы, баасы канча болуп атат, азыр билип беребиз. Канча болуп атат? Жашы канча экен? 5. 5. Экасы экен да. 4. 4 жаңасы 5. Сос. Сос. Токто да жооп берем. Жок, ат жагына эми өтүп кетти ака. Өзгөндө көрбөдүм койчу. Көрбөй атам. Пайдасына көрүп коюшат. Бул да чоң ат экен. Бул ат тууралуу да маалымат алып берели. Бул аттын баасын 150 миң сом деп атыптыр. 5 жашар, жазга 5 жашар, эки асы болот экен жазга. Улакка кирип атабы бул? Улакка кирип жүрөт экен. Өтө жоон, чоң ат экен. Өзүнүн эле кара байыр аттардан породасы. Турушун караңыздарчы. А бул ат болсо эки асы ат экен. Улакка кирип атабы? Ишичи? Иши дагы бар экен, үйүргө дагы болот экен. Баасы 100 миң сом деп атыптыр. Универсал экен да, универсал. Ишке дагы, улакка дагы кете берет. Баасы 100 миң сом. Телефон номериңизди айтып койсоңуз, издегендер болсо чалышат. 77 менен 0777 менен 87 87 97 37. 97 37 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Булар канал. Жазга 5 жашар дейт. Бул ат болсо азыр баа кылышты. 45 миң сомго берген жок. 5 миң сомго сатылбады. Азыр ушул ат тууралуу маалымат алып берели сиздерге. Чоң ат экен бул дагы. Өтө чоң ат экен. Жазга 3 жашар болот экен кунан. Баасын 200 000 сом деп атыптыр. Азыр эле баа кылышты. 140 000 сомго сатылган жок ушул ат. Өтө жоон экен. Аралашкан породадагы ат экен. Бул кашка ат болсо 5 жашар ат экен. Улагы бар дедиңизби? Улагы бар экен. Үйүрүчү? Үйүргө коюлган өзү? Үйүргө коюлуп жүргөн экен. 5 жашар. Баасы 130 000 сом экен. Мына кашка. Кашка ат экен. Ишке дагы жүрө берет. Ишке дагы жүрө берет экен. Эгерде ушул ат сиздерди кызыктырса, телефон номерин сиздерге айта кетейин. Телефон номериңизди айтып койсоңуз. 0707 29 29 11 69. 11 69 номерине чалып байланыссаңыздар болот. Мына көрүп атасыздар. Атырылып турган ат экен. Бул 1,5 жашар. Жашы 1,5 жашар экен. Мына өтө чоң экен. Кебетелүү. 1,5 жашта дейт. Баасы 180 000 сом. Эскерте кетсем, сомго доллардын баасы болсо бүгүнкү эртең менен көргөнүбүз боюнча 69 сом 80 тыйын. А рубльдин баасы болсо 1 сомго 1 рубль 0,44. Бул минилеби? Миниле элекпи? Миниле эле экен. Кунан экен ошондо. Эгерде сиздерди ушул кунан кызыктырган болсо, толук маалымат ала турган болсоңуздар, телефон номерин айта кетейин сиздерге: 0500 57 bilan 57 менен 98 98 98 98 72. 72 номерине чалып толук маалымат алсаңыздар болот. Өтө кебетелүү чоң нерсе экен. 3 жашар ат. Омский породадагы ат экен. Бул баасы канча деп атасыз? Баасы 150 000 сом дейт. Минилеби бул? Миниле элекпи? Миниле элек дейт. Омскийден качан келген эми бул? Омскийде жазда келиптир. Омскийден жазда келген дейт. Эгерде ушул ат сиздерди кызыктырса, 556 менен 42 00 94. 42 00 94 номерине чалып байланыссаңыздар болот. Ээсини да, өзүн да бир көрсөтүп коеюн. Мына ушул киши экен. Mahmut Ali ne koyuyor? 4 жашар жаңасы экен. Үйүрү бар дейт. Үйүрү, улагы бар деп атат. Баасын канча дедилер? 150. Баасы 150 000 сом экен мунун. Өтө тик турган ат экен. Үйүрдө жүргөн ат экен. Ушу кара ат алыныптыр, кунан экен. Жазга 2 жашар дейт. Канча калдым дедиңиз? 65 000 сомго алып, мына байлашып атат учурда. 4 жашар ат. Жаңасы. Улакка кирип атабы бул? Улакка кирип жүрөт экен. Өтө. Жоон ат экен. Баасы 150 миң сом экен. 150 миң сом деп атыптыр. Булагы бар деди. Теке улактар да чабылып жүрүптүр кичине. Келечеги жакшы эди. Эгерде ушул ат сиздерди кызыктырган болсо, номерин сиздерге айта кетейин. Телефон номериңизди айтың. 0553 менен 02 02 45. 02 02 45 номерине чалып, толук маалымат алсаңыздар болот. Эскерте кетейин, 105 миң сомго сатылбаптыр. А бул көк атты дагы билип берели баасыны, жашыны. Бул да жакшы ат экен, мына көрүп турасыздар, көрүнүшү жакшы. 5 жашар экен. Баасы 120 миң сом деп атыптыр. Телефон номериңизди айтып койсоңуз, эгерде кызыккандар болсо чалышат. 0550 79 79 30 31 номерине чалып, мындан дагы толук маалымат алсаңыздар болот. Улакка кирет экен. Ноокат районунун эски Россия колхозунун аты. Азыркы Токтомат Зулпуев айыл өкмөтүнүн. А бул бээ болсо экини тууган бээ экен. 70 миң сом деп атыптыр. Жаш бээ экен. Тез кабар. 70 миң сом деп атыптыр абам. Ноокат мал базарында. Эскерте кетсек, 61 миң сомго сатылбаган экен. Ушул байталды азыр баа кылышты. 51 500 сомго берген жок. 3 жашар байтал. Ушул эки бээ баа болуп атыптыр азыр. Экөөнү 110 миң сомго бербей жатышат. Ол берип деп 10 миң бага болгон. 110 миң сом кылышты. Ушул экөө жууна баа болуптур. Бул 1 жашар ургач кулундар экен. Россиядан келиптир. Ээсинин айтымынча, российский дейт. Российский ургач кулундарды 100 миң сомдон кеми бар деп атыптыр. 1 жашар тегерегиндеги ургач кулундар. Кээ бириңиздер суранып кеттиңиздер эле, ушундай байталдарды тартып берчи деп, мына тартып атабыз. Баасы 40 миң сомдон кеми бар экен булардын. Жазга 2 жашар боло турган байтал. 48 миң сурашыптыр. 48 миңге сатылбаптыр. 55 миң сом деп айтып атыптыр өздөрү. 8 миң сомго сатылбады дейт. 49 миң берсе берип берет экен эле. Байтал. Бу ургач кулун экен. Мунусу 35 миң сом экен мунусу. Бул ургач кулундарды да көрсөтүп коелу. Бул 7-8 айлык кулундар окшойт, а? 7-8 айлык кулундар дейт. Чекеден эми баасын айтып койсоңуз. Экөө 28,5. Экөөбү 28. 1500дөн экен. А булары болсо экөөбү? 26. 26 000 сом кеми бар. Артынан да аз көрсөтөмүн. Ургачы кулундар. Бул артынан дагы көрсөтүп коеюн. Ургачы кулун экен. 30 000 сом чоңураак экен мунусу. Бу чоңураагы 30 000 сом кеми бар экен ургачы кулун. А наркыларычы, ортодогусу? Ортодогусу 26, наркысы 25. Ортодогусу 26, кийинкиси 25 000 сом. Ургачы кулундар, артынан дагы көрсөтөмүн. Ушул 26 000 сом деген ушул экен. А мунусу болсо 25 000 сом деди. Ушул ургач кулун азыр баа болуп атыптыр. 27 000 сомго бербей жатат ушуну. Ээси 28 000 сом сурап атыптыр. Мына ушул жерде ушул ургач кулундун баасы кызып аткан учуру. 25. Бунусу 25 экен. 24. 24. Эң чекедегисичи? Болмай 16. 16 000. Булар бардыгы ургачы да, э? Бардыгы ургач экен. Мына ургачы кулундарга болгон бааларды көрүп жатасыздар, кандай болуп атканын. Эркек кулун экен. Кунан, жазга кунан болот экен. Баасы канча эми мунун? 80 000. Баасы 80 000 сом экен. Породасычы? Породасы океан баласы экен. Породасы атактуу Океан деген аттын баласы экен бул. Маткасым полбандын атынын баласы, Океан деген атынын баласы. Жазга кунан болот. Номериңерди айтып койсоңор, ошо Океан деген атты көрүп билген болсоңуздар, ошонун баласы ушул экен. Эгерде кызыккан болсоңуздар, телефон номерин айта кетейин сиздерге. 76 менен. 0776 менен 83 83 31. 31 номерине чалып байланыссаңыздар болот. Эскерте кетейин, Маткасым полбандын Океан деген атынын баласы ушул экен. Бишкек породасындагы кунан экен. 1,5 жашар кунан. Баасы болсо 100 000 сом экен мунун баасы. Эгерде ушундай кунан издесеңиздер, телефон номериңизди айтып койсоңуз, таксыр. 0555 менен 0553 менен, кечиресиздер. 00 65 61. 65 65 номерине чалып толук маалымат алсаңыздар болот. 65 61 экен, кечиресиздер. Кашка кунан. Баасы 80 000 сом экен. Минип үйрөткөнсүң муну? Минилген экен. 80 000 сом деп аттыр. Кунан. 65 000 сомго сатылган жок дейт. 1 жашардын тегерегиндеги, 1 жашардан өткөн байталдар экен. Төртөө тең байтал дейт. Баалары 45 000 сомдон экен. Түшүп бересиз эми 45 000ден. 45 000 сомдон кеми бар. Байталдар бардыгы. 5 жашар ат экен. Улагы, үйрү бар экен. Баасы? Баасы 120 экен, 120 000 сом. Бою болсо 1 метр 70 сантиметрди түзөт экен. Но үйрү бар экен, үйргө кирип жүргөн экен. Телефон номериңизди айтып койсоңуз, таксыр, бир жолу. 0777 43 05 60 номерине чалып байланыссаңыздар болот. Арка жагынан тартып кой, арка жагынан. Бул арт жагынан көрүнүшү. Кочколор. Бул чоң бээлерди азыр багылышыптыр. Мына боз бээ жууна багылышыптыр. 147 миң сомго сатылбаптыр. Экинчисин дагы көрсөтүп коеюн. Экинчисин дагы тартып көрсөтүп коеюн. Ушул жууна 147 миң сомго сатылбаптыр. Урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин подписчиктер, эгерде биздин каналда жаңы көрүп аткан болсоңуздар, биздин каналга жазылууну унутпаңыздар. Биз ар дайым базардагы болуп жаткан гана реалдуу бааларды көрсөтүшкө аракет кылабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Каналга каттала элек болсоңуздар, катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсек, бүгүнкү баа, долларга болгон бааны эскерте кетейин. Долларга болгон баа болсо 69 сом 80 тыйын болуп атат кыргыз сомуна. А рубльдин баасы болсо 1 рубль 1 сом 0,44 тыйынды түздү. Саламатта калыңыздар, кийинки чыгарылышка чейин.